Билим берүү жана илим министрлиги 2018-2019 окуу жылына 11-чи класстардын окуучулары үчүн сынактардын мөөнөтүн жана формасын бекитти. 11-чи класстардын окуучулары сынактарды 3 июндан 20 июнга чейин тапшырышат. Жыйынтыктоочу мамлекеттик аттестациялоону өткөрүү жөнүндө бекитилген жобого ылайык, 9-чу класстардын окуучулары милдеттүү түрдө 4 предметтен жана 1 тандоо сабагынан сынак тапшырышат. Математика, комплекстүү жазуу түрүндөгү тест, окутуу тили, кыргыз, орус, өзбек, тажик тилдери, дил баян элементтери камтылган изложение, Кыргызстан тарыхы, ОЗЭКи түрүндөгү сынак, кыргыз тили, орус, өзбек, тажик тилдүү мектептер үчүн же орус тили, кыргыз тилдүү мектептер үчүн функционалдык грамматиканы жана лексиканы, ошондой эле окуу жана текстти түшүнүү көнүмдөрүн камтыган комплекстүү жазуу түрүндөгү тест. Төмөнкү окуу дисциплиналарынын арасынан тандоо: базистик окуу планынын алкагында окутулган адабият, геометрия, физика, химия, биология, география, чет тили, адам жана коом, экономикага киришүү жана информатика. Математика боюнча жазуу түрүндөгү сынактар окуу программасынын деңгээлинин татаалдыгына жараша жүргүзүлөт. 15 майдан 24 майга чейин сабактан тышкаркы учурда дене тарбиядан зачет алуу тапшырылды. Кыргызстандын билим берүү жана илим министрлиги методикалык кызматтардын кызматкерлери мектеп директорлору менен орун басарлар үчүн жыйынтыктоочу мамлекеттик аттестациялоону онлайн түрүндө жана облустук координациялык борборлорго чыгуу менен өткөрүү боюнча окутуу тренингдерин өткөрөт.